Кыргызстандын жарандары 2020 жылы күзүндө өтө турган кезектеги АКШ-нын Green Card лотереясына катышалат. Бул тууралуу Кыргызстандагы АКШ-нын элчилиги Facebook-тагы баракчасына жазды. Лотереяга катышуу үчүн коюлган талаптар так аткарылышы керек. Бирок Green Card утуп алгандар АКШ-га кандай жол-жобо менен кире тургандыгы так жазылган эмес. 31 январда АКШ президенти Трамптын администрациясы 7 мамлекеттин жарандарына иммиграциялык жана грин карта менен виза алууга чектөө киргизген. АКШ-нын Кыргызстандагы элчиси Дональд Ло мунун себебин Кыргызстан электрондук биометрикалык паспорт бербегендиги менен түшүндүргөн. Кыргызстанда биометрикалык паспорт даярдоо боюнча 2018 жылы тендер өткөрүлгөн. Тендер ЧР менен коштолоп, мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилерине иш козголгон. Мекеме заманбап паспорт 2021 жылдан тарта бериле баштаарын билдирген. Спикер Дастан Жумабековтун кеңешчиси Марат Пирназаров УНАА мамлекеттик ишканасына директор болуп дайындалды. Пирназаров 40 жашта. Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Эшме айылынан болот. Пирназаров финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын төрага орун басары кызматында 5,5 жыл иштеген. 2017 жылдын ноябрь айында ошондогу премьер-министр Сапар Исаковтун буйругу менен кызматтан бошотулган. Соңку учурда спикер Дастан Жумабековтун кеңешчиси болуп иштеп жаткан. Эскерте кетсек, Коопсуздук кеңешинин коррупцияга каршы жумушчу тобу 30 январда УНА мамлекеттик мекемесинин ишмердүүлүгүн карап канааттандыраарлык эмес деп тапкан. Өкмөткө мекеменин директору Алымжан Козубаевти кызматынан бошотуу сунушталып, ал 13 февралда кызматынан кол жууган. Кыргызстандык эркин күрөшчү Улукбек Жолдошбеков Индияда өтүп жаткан Азия чемпионатында алтын медаль утуп алды. Ал Индиянын Нью-Дели шаарында өтүп жаткан мелдеште финалда тажикстандык Мухаммад Икрамовту далысын тийгизип, таза артыкчылык менен жеңип алды. Улукбек Жолдошбеков финалга чейинки этапта казакстандык Нурболат Абдуалиевти, чейрек финалда ирандык Мажид Алмаз Дастанды, жарым финалда индиялык Рахул Баласахипти жеңип алган. Жолдошбеков быйыл эле U23 жаштар арасындагы мелдеште дүйнө чемпиону болгон.